Аты жөнүңүз төрүнө айтып. Менин атым Орозобеков Барчынбек Орозобекович. Мен Чайыр айылдык кеңешинин депутатымын. Урматтуу президентибизге өтө чоң ыраазычылык айтабыз, чүнкү эл менен жолуктуруп сиздерди жиберген үчүн. Мен кыска-кыска айтайын. Былтыр президентибиздин 85-чи жарлыгы менен АТР уюшулуп аткан убакта көгөй кызыл жылдыз Чайыр айыл өкмөттөрү бириккен. Чайыр айыл өкмөтүнүн бюджети биз дотациядан чыкканбыз, бирок өзүбүзгө өп чап жетет. Ал эми кызыл жылдыз менен көгөй дотацияда 14 миллион сом дотация алчу. Ошо жерде отуруп аким да губернатор дагы жана министрликтин ушундай өкүлчүлүктөрү келгенде 4-5 жылга чейин бир акчаңарга тийбейт, ошол бутуңарга туруп кеткичекте ошол дотациялык дөңгөл сакталат деген. Бирок быйыл 24-чү жылдын январы менен ошол 14 миллиондун 13 миллион 11 миллионун кыртып бизге 3 эле миллион берди Минфин. А эми калган биздин акчабыз эч жагына жетпейт. Мурун 5 мектеп 4 садик болсо, азыр 9 мектеп 7 мектеп 9 садик бар. 11 миллион сом боюнча мындай кылалычы, мен Бишкекке барганда финанс министрим чогулуп, мындакей биринчи орун басарда отурат бул жерде. Бул маселени ошол жерден карап көрөлүчү. Биздин президенттин указынын талаптарын карайлы, кандай талаптар коюлган. Мындагы иш чара планына киргизип, анан балким ага чейин деле жооп беребиз. Мына бул Чайек районунун борбордук айылы 10 айылдан курулган айыл өкмөт. Ушул жерде 70 жыл мурда курулган суу түтүгү бүгүнкү күндө иштебей турат. Бул жалгыз эки көчө бар, Муратбек Рыскулов анан бул Мати мурдагы Ленин көчөсү. Азыр материалдар келе баштады. Мына Чайек айылында таза суу арис программасы менен башталып атат. Жумгал аймагын бүт эле бийик тоолуу аймактык статуска киргизип берсеңиздер суранам. Себеби жогору жактан эки айылды киргизип коюптур, ылдый жактан Минкуш кирип турат. А бирок ошол Минкуштун радиациясы деле мына мен алдында оппонент деле айтып кетти байке. Кара кеченин радиациялык фону деле ушу биздин жалпы элге жетип атат. Бийик тоолуу аймактар боюнча статус алуу боюнча өзүнүн талаптары бар. Ошо талапка ылайык бүт Кыргызстан боюнча аныкталат. Аны мен азыр бул аймакты кошуп койгула же бул аймакты алсалгыла дегендей менде укугум жок бул жерде. 22-нчи жылы өкүм чыккан соттон. Ошол 22-нчи жылда өкүм эмнеч аткарылбайт. Сот аткаруучуга жиберет, сот аткаруучу деп сокулуктан табылып калган аякка жиберет, аякка кайра бияка жиберет. Жерде уурдап барган бала карыз кор деп чыгарат да сокулуктагы сатып алган соодагер айыл төлөп берсин деп коет. Ошону менен 3 жылга кетип баратат. Бир бутум сокулукта, бир бутум Жумгалдан. Биринчи маселе. Өкүм турат, сот аткаруу барак бүт турат, документтен бүт далил болуп турат. Сумкама ошо копия кылып атып батпай калды ошо. Эки жака барып атып. Экинчи маселе. Айылында өзүмдүн электиги ошондон бир жылкы бир тайымды өлтүрүп байлап тошак матап атып төлөп берем деп коем төлөбөйт мына деп айылда сот аткаруучуга бердим ал чыгарды ал сотко ашырды ал болду ага дагы өкүм чечим чыккан турат ошол өкүм чечим соттуку эмгиче аткарылбайт сотко ошентип сот аткаруучуга бар дейт сот аткаруучу прокуратурага жумшайт прокуратура роботуга жумшайт сиз биздин балдарга жолуксаңыз азыр арызыңыз болсо жазып бериңиз биз чечип берели ушул жерден эле. Мен 10 жылдан бери ушул кара кече менен иштешип келатам. Ушул мисалы үчүн кыргыз көмүр деп коет дедиги Бишкектегилер. Кыргыз көмүрдүн ичинде мурун 2 жыл мурун 35 адам иштечү. Быйылкы жылы 68 адам болуптур. Бунун баарысы деген эмне себептен айтып атам? Мунун баарысы ушул кара кеченин жанагы кара алтынын эсебинен жашаган элдер экен. Бир экинчи моорки балыкчыда пароходство склад деген бар. Мында 250-300 киши иштейт экен. Мунун баарысы тең ушул кара кечеден айлык алып атышат. Морчерде жанагы биздин филиалда иштейт экен бир 15-20 киши. Ушунун баарысы тең кара кечеден ноокат кылып атышат. Эми ушул менин сиздерге айтарым, мына морки Жумгал эли ушул Жумгал районуна бюджетине ушул кара кечени тапканын бюджетке түшүрүп берсеңиздер дейм. Жумгал район бюджетине. Негизги республикалык салыктар бүт республикага түшөт. Подоходный налог балыкчыда бар иштегендер балыкчыга Бишкекке анан ошо Жети Ырыз районуна үч жерге түшөт да. Бул жерде кара кечен салыктары кандай түшүп атат? Мен анда Бишкекке барганда
салық органдарын шықтырып қарап көрейін. Жергілікті салықтар, шөрді жер салығы, мүлік салығы, анау жерде іштеп жатқан адамдардың подоходный налогы бұл жерге түсіп кетеді. А жаңағы қосымша нарық салық, сатудан алған салықтар, республикалық салықтар, олар бұл райондық бюджетке түскенде де бар, республикаға кетеді де. Андан сіздерге мында ештеңе түспейді де. Біз мұны қарап көрелі, барғанда қарап тұрып, анан мен балықшы пароход ұстасын білмеймін, ал көп жылдан бері іштебей тұрған ішханалы. Анан қара кешенін ақшасынан алатады дегенде мен қазір так айта алмаймын мұны. Қарап теріштіріп, анан көріш керек те. Бұл ирригация бойынша бізде чоң көйгөй бар да. Бұл таза су бойынша да бір 7-8 жыл мұрын құрып кетишкен. Анан жеп кетишип тұр, анда элдерде түшүнүк жок да, бизде делечи. Анан азыр эл кыйналып турат, 100 тонналык эмени 50 тоннага куруп кетип, азыр түштө туруп эле суу жок айылда. Сабатөк болуп түшөт, бизде деме дагы жок мындай, сай жок мындай, малды жанды элбиз. Чоңдон жана ирригация боюнча азыркы күндө түгөл суу чоң эме курулуп атат, БСР. Мунун объему 3 миллиондук кубтук болот, бул жерде 5 айылды камсыз кылат. Буга чейин суу тартыш болгондугунан ушул проектини киргизип, ошол проект иштеп атат. Кудай буйруса бүтсө ошо чоңдойдун дагы маселеси чечилет да. ИБР'дин акчасы. ИБР'дин акчасы. Канча жер жакшыртылат ошондо? 1,5 миң гектар бул жаңы жерлер өздөштүрүлөт, 3200 гектар суу менен камсыз болуусу жогорулайт. 4700 болот экен. Жалпы 5 миңге чейин барат. Айтылып аткан чоңдойдун таза суусу боюнча өзүңөрдө билгендей 10 айыл кирген объектке 5 айыл биринчи этап менен 5 айыл экинчи этап менен. Азыр кийинки планга чоңдойбу, Башкуганды, Кызыл Жылдыз чоңдойго киргенби, чоңдойбу өнүксүз келип атат. Ошону айтып койсоңуз, кирген 3-чү этап менен дагы эмнедет. Биздин Кобай айылынын баш жагында 2 километр жер негизсиз кыскартылган. Ал жерде бир канча авария, адам өлүү мындай немеси менен да коштолгон учурлар болгон. Ошондо да кайрылганбыз. Бирок бул бүгүнкү күнгө чейин Минтранс эчтеке көрбөгөн, билбегендей кишидей болуп турушат. Мен барып атып ташадым. Жол маселеси бул жерде дедиңиз, анда муну изилдеп карап көрөлү. 7 май түнүндө, 7 май күнүндө караган түнү жашап аткан үй сурап түшүп калган. Камсыздандыруусу бар болчу, документтерибиз бар деген жайында. Ураган түнү 7 майдан бери тиешелүү мекемелерге арыз киргизип, документтерди тапшырып келатабыз. Жок, болбой атат. Азыр үй салганга шартыбыз жок. Өзүбүз деген жакыр үй бүлөнүн катарында турабыз. Бир балам болсо экинчи топто инвалид, жолдошум болсо оор жумушка жарабайт. Келгенбиз 10 май күнү келип актты түзүп кеткенбиз, бирок гарантты корголгон комиссиясы, МЧС эч кандай жаратылыш кырсыгы болгон жок деген актысы беришкен. Ошонун негизинде биз буга төрөлгөн жокпуз. Биз өзгөчө кырдаалдын кесепетинен бери жапа чеккен болсо эч качан каралбай калбайт. Тем более жумгал. Анан кийин азыр мага балдар доклад берип атат. Бунун үйү майда кураса, сел июнда жүрүп атат. Анан кийин бул жерден обязательно тегеки үйдүн тегеки МЧСнин заключениясы болуш керек болчу да. Азыр балдар тактай койсун. Кат жүзүндө да жазып туруп берсеңиз, МЧС дагы бир карап көрүлөчү. Түндүк түштүк альтернатива жолу боюнчачы жумгалдыктар Кудайга шүгүр деш керек. Элдин жашоосу артка кеткен жок. Элдин жашоосу прогресс алдыга кетип атат. Аны любо мал деген батпай калды. Мал деле карап көрсөңөр эй. Мына базарга чыксаңар, любой базарга чыксаңар, малдан бут коерго жер жок. А бул эмне? Это уже доказывает, что элдин турмушу жакшы. Үйлөрдүн баарын заңдыратып куруп атышат. Сарайларды заңдыратып салып атышат. Эмне жаманбы? Азыр кимдин турмушу начар? Ичкендин турмушу жаман, жалгондун турмушу жаман, анан жардык ичкендин турмуштары жаман. Калган адамдар иштесе жашоо жакшы. Проектисичи 3 жыл болду. Полный готовый проект берилген. Ал жерге спортивный залга. А эмесин болсо фундаменттин өзүнүн чөнтөгүнөн алып чыгып 200 миң 300 миңге жакын өзү полный эме фундаментин курган. Андан кийин мурунку акимге кирет, макулдайт, иттен чыгарат. Азыркы аким да иттен чыгарып атат. Мынакей. Эй, проект ушу 3 жылдан бери даптайыр проектти ооздордон салып атса биздин жетекчилер билбейм каякты карап атканынчы. Шүгүр деген сөздү айттыңыз. Толугу менен колдойм. Экинчиси, айыл өкмөттөрдө бүгүнкү күндө бош үнөмдөлгөн анан киреше тапкан акчаларыбыз бир аз көп эмес, көз тийбесин. Бир аз пайда болуп калды. Титулный
Аракчага кирип, эгер акча каражаты көрсөтүлгөн болсо, өз убагында берип турганга да. Анан жана сиз жакшы-жакшы сөздөрдү айтып кеттиңиз, чындыгындай могу альтернатив жолу район үчүн көп-көп кийин экономика өсүшкө чоң өбөлгө түзөт да. Бизде Куйрукчук айылынын тең ортосунан жарып өткөн Шилбили Сөңкөл жолу бар. Райондук маанидеги жол. Ушул канча жылдан бери каралбай турат. Ал жол менен жалгыз эле Жумгал району эмес, коңшу Кочкор районундагы малчылар көчөт. Карагече менен көчө албай алыстап калган убактагы айыл бар ушул жол менен өтөт. Ушуну ремонттотуп бергенге суранганбыз. 1.5 километрге айылды ичин айланып, айылдын аяктык жагын ачайын деп комиссионду алып аныктап кеткенбиз да. Кесип көйлөрсүздөр билесиңиздер, кандай мен ошончолу айтып атпайм, тапшырма берилип карап көрүңүз. Ушул балдарга жер сурап жаздым, үй сурап жаздым, кустуруп атабыз, кустуруп атабыз эле дейсиңер, ошо кусткандан бир жаман көмүр тамы болсо киргизип коеюн деген ушул үч баланы. Ошого барып деле үчөө менен өзүм деле ошол жака жашайын деген. Булардын келечеги окуй турган балдар экен, мына 11 алып бардым. Жата турган жерибиз жок, ушул УАШ визитасына карап национальныйдин жана физкультуралдык жагын өткөрүп келдим. Болгон жардамыбызды берип атабыз. Депозит 3 балага камкорчу болуп дайындалган, ошо 3 балага депозит мынакей 3 жылдан бери төлөнүп келатат. Андан тышкары ошо айылда эмне жардам анан азыркы эженин бизге койгон талабы ушул болуп атат. Ушу жер маселесине, бул жер маселесин жакын арада чечип беребиз. Кадр жетишсиздиги проблема да. Мына мен главврачтан өткөндө сурасам, 35ге жакын вакант орундар бар дейт, бирок кадр жок. Элдер ошондон өзгөчө кыйналып атат. Себеп дегенде азыркы иштеп жаткан врачтардын баардыгы бүт пенсияда, же алар пенсияга чыгып кетип орун бошотушпайт. Же келген кадрларды жакшы сактап калышпайт. Таласта да болдук, ал жерде да көп жерде врачтар жетишпейт экен да. Бул биринчи четинен баягы айлыктын аздыгынан да болуп атса керек. Азыр айлык акылары көбөйүп атат. Айлык анан депозит маселеси дагы силерде да каралып атат да. Анан ошол депозит маселеси да чечилсе акырындан келет деп ойлойм да. Бирок баягы бөтөн жердегилер балким көп келип иштеп кетип аткандар. Ошон үчүн бул жерде ушу өзүңөрдүн кулуңардан даярдашыңар керек да. Ошону бир ойлонуп көрсөңөр алтын экал дарышып. Балким райондук өнүктүрүү фондусунанбы же айыл өкмөтүнүн бюджетиненби ушу өзүңөрдүн ушул жерде жашагандарды окууга жөнөтүп 5 жыл жардам берип окутуп анан келип келишим түзүппү. Азыр балким медициналык институтту бүтүп аткандар бардыр ушул жердин. 4-чү курста, 5-чү курста иштеп аткандар. Ошону карап мына райондун өнүктүрүү фондусуна баягы социалдык маселелерге да бар да кичине. Балким ошону карап көрүлөчү, ошолорго 4-чү, 5-чү курсундагы жардам берип, бирок ушул жерге келип иштеп берип тургандай кылып көрсөңүздөр. Ушул маселени чечебиз деп биз былтыры президентибиз дагы, өкмөт башчыбыз дагы колдоп берди, ваучердик системаны киргиздик. Ар бир райондон 5-5 бергиле. Биз окутуп берелик. Акчасын да төлөп берем дедим. Мына өзүңүз өзүбүздүкүлөр өзүбүздүн жерге иштегиси келбей да бир заявка да болгон жок. Бергиле. Трехсторонний договор болот, үч тараптуу. Фонд, КГМА и район. Окууну бүткөндөн кийин келип ушул жерде иштеш керек. 2111 гектар суу баскан жер бар. Ошо Кызат айылында 4 канал бар. Оостун кишилери жакшы билет. Ошол каналдардын бул эч кимге каралбай калган 4 канал. 713 токтом чыккан. Ал жерде жайыт, анан спа, таза суу и тазалык. Ошо негизинде мына Кудай буйруса каналдардын ээлери дагы табылып атат. И ээси болот, ээсиз калбайт. Азыр иреттеп, дагы бир жыл бергиле, бир жылдын ичинде бүт каналдардын аты, жөнү, ээси, атасы бардыгы дайым болот. Азыр Токой чарбасы МЧСге карап калыптыр. Биз 90-жы жылы Кыргызстан боюнча Өрнөк калкосу эксперимент катары дыйкан чарбага тараган. Ошол жылы биз чабандын үйүн, үлүш жер алганбыз. Ошол 2013 жылга чейин ошол жерде 23 жыл жашадык. Качан Самуденов директор болгону бизди куугунтуктап, үлүштө турган жерибизге карагай тигип койду.
мизамды тұрат бұл. Ал еме ұтыр, өзі үлішке тұрған жер үйіске қарағай тиіп қойып, екі жылдан бері бізді қайра-қайра сот қойырыд. Біз екі жылдан бері біз тажадық соттын. Себебі, мұнаке Жұмғалы райондық соты ұшыл жерде 5-6 ай теріштіру ішін жүргізіп, гипроземден комиссия шақырды. Кадастырдан еметті, теті ген прокуратураға чейін жастық. Бүт партың мизам біз тарапта болғандықтан Жұмғалы райондық соты бізге жетіп берген. Таш үй бойынша мәселе болды. Бұл ошол эки республикага чейин сотко чейин барып кайра келди. Азыр Межи райондук сотто Кочкордодо каралды. Булар ошол эки документти туура эмес деп сот чечип берип койгондо. Эми ал сот ишине киригиш албайт экенбиз. Мектеп биздин биринчи эки корпустан турат экен. Бул 1963 жылы курулган, азыр жараксыз абалда деп турат. Ал эми жаңы корпус башталганы 2016 жылы эки этаж мектеп башталган. Ошол мектеп бүгүнкү күнгө чейин бүтпөй турат. Бул быйылкы жылдын планына кирди. Быйылкы ошол эксплуатацияга берилчү мектептердин бири быйылкы. Быйылкы жылы бүтөрөт. Быйылкы жылы жылдын аягына чейин бүтөт. Акча каражаты. Акча каражаты бул жерде кошумча жумуштар чыгып автор проекттен кемчиликтер кетип калган экен убагында. Ошонун баары бүгүнкү күнү чечилди. Айыл өкмөттөрү анда ушу өзүнүн жериндеги элдерге тургундарга жасалып жаткан жумуштарын жеткирбей жеткиликтүү же айтып жеткирбей жатат дегенде мен мына бул жерде отуруп түшүндүм да. Эгерде айыл өкмөттөрү жасап аткан жумушун элдер менен чогулуп көрсөтүп мына могул жасалып атат, бул жасалды, бул жасалат, бул эмдиги жылы быйыл акча каражаты жетпей атат, эмдиги жылы жасайбыз деп айтып турса, бул жерден бүгүн могу 56 маселенин балким жарымы көтөрүлбөйт эле. Эми баардыгын акырындан чечип атабыз. Өзүңүздөр деле мен жана башташында айтпай эле коюн дедим эле, көп экономикабыз өсүп, бюджетибиз чындыгында толуп атат, көп маселелер чечилип атат. Мындан 2-3 жыл мурун, 4-5 жыл мурун көбүнчө мектеп деп купияка куруп бериле деп. Мына маселелер акырындан азайып, мектеп маселелери акырындан азайып, мына дээрлик бир-эки эки-үч эле маселе болду го бул мектептер боюнча. Курулуп атат. Мен ойлойм, эгерде ушундай элибизде, жерибизде тынчтык болуп турса, инвесторлор көбүрөөк келсе, бюджетибизде акча каражаты көп түшүп турса, мына акыркы 3 жылда эле 2 эсе бюджетти өстүрдүк биз. Ошонун аркасынан айлыктарды көтөрүп атабыз, мугалимдерди көтөрдү элек, мына азыр врачтарды көтөрүп атабыз. Көп маселелер бар, көп жерде көтөрүш керек, көйгөйлөр бар. Анын баардыгын мына акыркы убакта чындыгында чечилип жатат да. Эң негизгиси ушу элибизде, жерибизде тынчтык болуп турсун да. Тынчтык болуп турсун.